Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин сиздерге белеги, бул үч бөлмөлүү батир. Жасурбек, куттуктайм, эшик бек болсун, Ирша дагы куттуктайбыз, балдардын өмүрү менен берген болсун, бешик бек болсун, саламатсыздарбы? Чоң энеси да. Келиңиздер, чоң энеси мына окшойт. Сизге чоң энени Келиңиздер. Куттуктайлы. Небересиздики да. Келиңиздер. Небере. Төрт балага манеждер, мына бул жакта болсо коляскалары, баардык шарттар түзүлгөн. Төртөөнү кылып койдук мына баардыгын. Рахмат чоң. Ушунун баардыгы урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин атынан силерге белек. Ушунун баардыгы. Президентибизге чоң рахмат. Президентибизге чоң рахмат. Урматтуу жаштар, сиздерди абдан ушул сүйүнүчтүү кабар менен куттуктайбыз. Бүт Кыргызстанда баарыбыз кубандык. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин сиздерге белеги, бул үч бөлмөлүү батир, баардык шарты менен. Ушул үйдө балдар мындай бардар жашоодо эч нерседен кем болбой, жакшы чоңоюшсун. Кыргызстандын элине кызмат кылган мыкты уул кыздар болуп чоңоюшсун. Урматтуу президентибиздин үч бөлмөлүү батир белегин сиздерге тапшырып коеюн. Чоң рахмат. Мына, бул жерде бүт мына документтердин баардыгы бар. Муну, Жасур мырза, сизге тапшырып коеюн. Алла таалама чексиз мактоолор болсун. Ушундай бизге ымыркайларды берип койду. Өмүрлөрү узун болсун. Президентибиз Садыр Нуркожоевичке чоң рахмат, терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бизге да ушундай сыйлыктарды берип кубантып койду. Терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат президентибизге. Кыргызстаныбыз өнүгө берсин, ушундай жакшылыктар боло берсин. Мен деле ошол сөздөргө кошулам. Төрт эмдин апасымын. Сезимдерим өтө күчтүү. Мен билген эмесмин. Ошон үчүн азыр немеден пайдаланып, президентибиз Садыр Жапаров президентибизге чоң өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирем. Күткөн эмесмин. Ушундай бизди белектер менен сыйлап, балдарымды сыйлаган үчүн чоң рахмат. Буюрса, Кыргызстанга пайдасы тийип турган балдардан кылып тарбиялашка аракет кылам. Ушул немени пайдаланып, чоң өзүмдүн ыраазычылыгымды, рахматымды айтып кетем. Рахмат чоң. Отуруңуздар. Амин. Биздин төрөлгөн уул балдарыбыз аман эсен болсун. Ушул үйдөн ырыс киеп берсин. Президентибизге чоң рахмат. Анан налог болсун.